Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Сиздерди Нижняя Аларчадагы Северная 2 үйүндө жашаган Гүлханым деген апа. Бул апа аябай касиеттүү адам экен. Мен Гүлханым апага 3 жылдан бери барып жүрөм. Зобко жардам берди, байпагын алып кийдим, варикозго жардам берип атат. Анан ошол эле байпак кийип жүргөндө бармактын башында сөөк өсүп чыгат го, ошол сөөк кетип калат экен. Таң калып калат экенсиң, ишенбесең да таң калып калат экенсиң. Бул апанын касиети аябай күчтүү экен. Барыңыздар, дарыланыңыздар, көптөгөн элдерге жардам берет экен апа. Ютубка же ТикТокко кирип, «Гүлханым апа» деп жазсаңар, ал жактан кененирээк дагы маалымат ала аласыздар.